Менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырган. Такындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Салам, балдар жана кыздар! Достор, иштериңер кандай? А биз ойногону баратабыз. Алена жана Алишер менен. Канчалык көп болсок, ошончолук көңүлдүү болот. Силер да биз менен ойнойсуңарбы? Анда кеттик. Жалгыз чыксаң, жол узун, жалгыз чыксаң, жол узун, дос менен жол кыска. Достор барда кол узун, Достор барда кол узун. Дос жокто кол кыска. Аптабым бак эмне, жамгыр эмне, кар эмне, жаныңда достор бар кезде. Аптабым бак эмне, жамгыр эмне, кар эмне, жаныңда достор бар кезде. Мына Алена. Ал эмне кылып атат? Билбейм, курчактарын катып койду. Кызык. Жүрү, сурап көрөбүз. Бир, эки, үч, төрт, беш. Издей баштадым. О, балдар, салам! Салам, Алена. Сен кимди издеп атасың? Кар бүртүгүн жана Гүлчытайды, менин курчактарымды. Токтосоң, бирок сен азыр эле аларды өзүң катып койбодуңбу? Тетиги бадалдын артына жана тетиги бактын ары жагына. Мына эми силер баарын буздуңар. Эми кайра башташ керек. Эмнени? Оюнду. Биз жашынмак ойноп атканбыз. Сен анан курчактарбы? Курчактар менен да жашынмак ойносо болобу? Болот. Жүр, андан көрө биз менен Алишерди чакырып, анан баарыбыз чогуу ойнойбуз. Мен Алишер менен сүйлөшпөй калгам. Анан аны менен ойнобойм дагы. Эмнеге? Эмне болду? Силер урушуп кеттиңерби? Ооба, мындан ары ал менин досум эмес. Ой-ой, силер эртерээк элдешишиңер керек. Дагы эмне тапкан экенсиңер? Бирок жалгыз ойногон кызыксыз да. Анан көңүлсүз дагы болсо керек. Мен жалгыз эмесмин. Мени менен курчактарым бар. Анан биз силер келгенче көңүлдүү жашынмак ойноп атканбыз. Мына сага баш катырма. Кызык, азыр Алишер эмне кылып атты экен? Кел, аны таап, анан сурап көрөбүз. Салам, Алишер. Салам. Сен эмне кылып атасың? Эмне, көрбөй турасыңбы? Шашки ойноп атам. Жалгыз элеби? Өзүм менен өзүм. Сен Алена менен шашка ойногонду жакшы көрчү эмес белең? Эми мага Аленанын кереги жок. Мен жалгыз дайыма утам. Анан дайыма утуласың. Эмнеге? Эми эгер сен өзүң менен өзүң ойносоң, сенин жарымың сени утат да. Ал эми экинчи жарымың утулат. Эмнеси бар экен? Мен баары бир Алена менен мындан ары ойнобойм. Мындай болгон болбойт, бир нерсе кылыш керек. Сеники чын, аларды тезинен элдештирүү керек. Бирок кантип? Азырынча билбейм, бирок биз сөзсүз бир нерсе ойлоп табабыз. Кел, апаңдан сурап көрөбүз, балким ал жардам бере алат. Эң сонун ойлоп таптың, чуркадык! Эже, Апа, жардамыңыз бизге сенин жардамың керек. Аябай керек. Акырын, акырынгыла, эмне болду? Алена менен Алишер урушуп кетишиптир. Эми алар бири бири менен ойногулары келбей атат. А биз аларды кантип элдештирүүнү билбей атабыз. Баары түшүнүктүү. Мен силерге эмне жардам бере аларымды билет окшойм. Эмне? Достук килемчеси. Достук килемчеси? Мына кызык! Ал эмне болгон килемче? Бул сыйкырдуу килемче. Ал урушуп кеткен досторду элдештире алат. Тобокеч, кандай сонун! Бирок биз аны кайдан алабыз? Ал андай деле кыйын иш эмес. Биз аны өзүбүз жасайбыз. Өзүбүзбү? Бирок биз сыйкырчы эмеспиз да. Биздин сыйкырдуу таягыбыз да жок. Анын кереги деле жок. Силер бир аздан кийин буга өзүңөр күбө болосуңар. Анда келгиле, аны эртерээк жасай коелу. Макул. Мынакей, даяр болду. Кандай кооз! Ал чындап эле сыйкырдуубу? Сыйкырдуунун да сыйкырдуусу. Бул менин көпөлөгүм. Жок, меники. Аны мен биринчи көрдүм. Бул Алишер менен Алена дагы урушуп атышат. Ай, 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 жүргүлө, аларды элдештирели. Сен көпөлөктүн баарын чочуттуң. Алар деген сенден коркуп кетишпедиби? Сен. Ай, ай, силер кызыктуу урушканды билбей турбайсыңарбы? Эмне, кызыктуу да урушса болобу? Болбой. Анан болгондо да урушуп алып дос бойдон калууга да болот. Ошондой да болмок беле? Болгондо да кандай болот? Урушуп көрөсүңөрбү? Кана, тартынбагыла, коркпогула. Дагы эмне, мен кыздардан коркпойм. Алена коркок. Мен коркок эмесмин. Мен сени урушуп салам. Жок, мен сени. Бул сыйкырдуу достук килемчеси. Ага отургула. Эсиңерде болсун, андан достошуп гана турууга болот. Эми жакшылап уккула. Бул килемчеде бир гана сүйлөмдү айтууга болот: так, туку, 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 так, тук. Бир элеби? Ооба, бирок аны ар кандай айтууга болот, каалаганыңардай. Кебетеңерди бузсаңар, тилиңерди чыгарсаңар болот, колуңарды ары бери кыймылдатсаңар да болот. Бирок бири бириңерге тийүүгө болбойт. Эстеп калдыңарбы? Анда баштай берсеңер болот. Так, тук, туку, тук. Туку тук, так, тук. Така, туку, так, так. Туку тук, тук, тук. Туку туку. Тук. Так, туку, туку, тук. Туку тук, так, так. Така, туку, так, так. Так, тук, туку, тук, так. Кана, эми элдешебизби? Анда сыйкырдуу келишим түзүү керек. Чыпалактарыңарды кайчылаштырып туруп, анан сыйкырдуу сөздөрдү айткыла. Топ, топ. Экинчи уруш жок. Жок. Ак чай, көк чай болбойт эми урушмай. Ура! Килемче чын эле сыйкырдуу турбайбы? Кызык, ал уча алабы? Албетте уча алат, бирок баарыбыз чогуу учсак гана. Анда жолго чыктык, учтук, бийикке көтөрүлө баштадык. Абайлагыла, алдыда бак турат. Рулду оңго. Күн батты жашыны.